Планетабызды коргоонун алгачкы кадамы — ал тууралуу көбүрөөк билүү. Биз жашаган жерибизди жакындан ачып берген «Жер планетасы, анын укмуштуу дүйнөсү» аттуу жаңы китеп жарыкка чыкты. Китеп «Таалим форум» коомдук фонду тарабынан кыргыз тилине которулуп, АКШнын Кыргыз Республикасындагы элчилигинин китеп которуу программасынын колдоосу менен чыгарылды. Рейчел Игнатовский — китептин автору жана иллюстратору. Автор бул китеби аркылуу окурмандарды кереметтүү жаратылыш дүйнөсү менен тааныштырууну каалайт. Буга чейин китеп дүйнөнүн 13 тилине которулган, эми аны кыргыз тилинде окуй аласыздар. Китеп окуучуларга, мугалимдерге жана окурмандардын кеңири чөйрөсүнө арналат. Кыргыз тилинде жарык көргөн китебибизди сиздерге тартуулоо менен жер планетабызды терең билүүгө жана аны сактоого чакырабыз.